Assalamu alaikum, Jayil rayonunun bakmandarı, salamatsızlar mı? Sizler menen Bagdawat seminarında joluşkanıbızga ebay kubanıştabız. Мен Абдулла Ташиевич, Борбор Азия Багбандар билимдигинин жетекчисимин. Жол Кыргызстанда багбанчылыкты өнүктүрүү фондунун дагы жетекчисимин. Биз азыр ушул өзүбүз Борбор Азия Багбандар билимдиги демилгелеп, мына 2 жылдан бери Багдават семинарларын бардык райондордо өткөзүп жатабыз. Бул экинчи чыгышыбыз. Мына эми азыр түштүктү кыдырып, Талас облусун кыдырып, азыр бул жерге келдик. Мына силерден мына Чүй облусунда биринчи болуп мына ушул Жайыл районунда өткөрүп жатабыз. Биз бул семинардын негизги максаты биздин ушул экономиканы көтөрүш үчүн мына багбанчылыкты дагы ушу бир акча табуу бир тармагына айландыруу боюнча иштерди алып барып атабыз. Ошол эле кезде азыр Европада элдин бардыгы супер карликке өтүп кеткен. Супер карлик бир гектарына 6000ден 9000ге чейин көчөтүп атат. Ошол жерде бир гектардан 300 тонна түшүм алып жатышат. Ошол учурда биз азыр бир гектар жерден 10 тонна алма алсак сүйүнүп атабыз да. Эми азыр силерге сунуштай турган биз тамыр бул 106-чы тамыр болуп эсептелет. Бул орто бойлуу. Орто бойлуу тамырдын өсүүсү 3,5-4 метрге чыгат. Анан 1 гектарга ошол 1000ден баштап 1700ге чейин дарак батат. 1000ден баштап 1700ге чейин. Өзүңөрдүн мына жөндөмүңөргө карап, эгерде баягы бир аз мындай билим азыраак боло турган болсо, аралыгын көбүрөөк эле койгон жакшы поликарликтин 3-4 мисалга да. Эгерде сиз буга чейин ушул поликарлик менен иштеп жүргөн болсоңуз, анда 2-3 коюлат. Себеби дегенде буну буто системасы буну үйрөнүш керек да. Мына ошон үчүн туугандар, бардыгыңыздарды ыргалдуу багбанчылыкка чакырабыз. Мурунку классикалык бактардын өзү уже бул эскирип бүттү. Бул технология эскирди. Мына азыркы биз отуруп силерге сунуштап аткан дарактардын болгону биздин дарактардан тамырында эле, тамырында, боюнда. Башка эч кандай айырмачылыгы жок. Азыр биз жанатан алма биздики дейбиз. Ошол жанатан алманы сен Абдулла Ташиевич жок кылып атасың. Крипсан биздики дейбиз. Бирок крипсан дагы башка мамлекеттен келген. Онун аты Стар Крипсон. Берки Джонатан, жанатан деп жакшы көрүп аткан алмабыз, бул бунун аты Джонатан. Бул да Америкадан келген. Биздин кыргыздын өзүнүн жапай эле алмасы бар. Жапай алма биздики. Ого эч ким кириш албай. Болгондо да, келгенде дагы башка мамлекеттерден келген да. Мына силер эгерде азыр 1 гектар жерге, мисалы үчүн, мен сапатсыз көчөт менен баштадым багбанчылыкты. Силер сапаттуу көчөт менен баштадыңыздар. Чүй дегенде эле биринчи эле меники ооруп баштайт. Мисалы үчүн көчөттү 150 сомго алганмын, сиз 300 сомго алгансыз. Мен бир жайдын ичинде 4 жолу эле дарылаганда уже менин көчөтүм 200 сомго чыгат. Сиздики 300 бойдон түрө берет. Кийинки жылы мен дарылаганда эле сразу менин көчөтүм 250 сомго чыгат, силердики 320 сомго чыгат. Ошондогу эле мен 7 жолу дарылаганымда эң эле аз дегенде жылына 50 сомдон ар бир бакка кетире турган болсом 50 сом. Бул 350 сом. Меники 500 сомго түшүп калат. Анан мен 7 жыл күтөм. А силер болсо сапаттуу көчөт менен баштадыңар дагы уже 2-нчи жылдан бир аз алма алдыңар. 3-нчи жылдан жакшы эле алдыңар. 4-нчи жылдан уже силер өзүңөрдүн ошого кетирген 300 сомуңарды дарылаганыңарды уже акчасын кайрып алдыңар дагы, анан 5-нчи жылдан силер таза кирешеге өттүңөр. А мен болсо дагы эле ошол багымды дарылап ошонун астында жүрөм, анан 7 жылдан кийин түшүм алдым мен. Силердин базарыңар аябай жакшы болуп атат. Себеби дегенде силер Redshift, Golden Delicious, Granny Smith деген дүйнө жүзү Абменкада валютаны таанагандай, долларды, евроны таанагандай баягы мөмө сатуучулар ошол алмаларды ошондой тааныйт. Силер сатып атасыңар. А мен сапатсыз көчөт менен баштап алып баягы алмам эми
Mağa kızıl alma dediler, sarı alma çıkıp kaldı. Bayağını bazarga alparsam biri tanıvay. Anan bayağını özüm ceşke turu geldi de. Anan ançabınca konglu konşuğa anan özümüzdü mesni bazarga gana çıkar alam dağı. Bunday alman de boşantıp sat alam. Ha, siler oturguzgan almanı Amerika'da dağı, Rusya'da dağı, Kazakstan'da dağı, Türkmeniye'de bardık memleketlerde Redchief Golden Deleses Granny Smith deseniz daro tanıyık. Anan giyin siler bayağı köçöttü satı oldu atkanda siler Vnezona o virüsünün biz apasınızdı degen sertifikatı minen bayağının kaysı pitomnik casakan oşonun kitabı minen aldınız da. Anan silerge kardar gelgenden giyin siler oşonu görsütosunur. Mına men mına oşul bir yerdegi Asia Invest degen cebol olsun bir eme degen firmadan alganmın deseniz anan sizden sertifikatınızı alıp o şerde uzun nomeri olur. O şerde anan terip görüp kompüterge tersele bayağı zerden ce Polşadan ce Turçya'dan gelgen köçet bolup çıkart. Ha deyette anan tetige pitomniktin istoriyasını karasa tetige köçetlerde bardığına Fransızca tölengen. O şol köçetli casakanı o şol sortlu casakanı aksası tölengen. Demek sizden köçetliniz sertifikatı var mı? Bardık yerde öte durgan dokumenti var da uje. Daya. Siz şu 300 somun içinde prava na prodaju po всей стране. По всей эме по всему миру уже чыгарып алдыңар да? Силер. Силер эч нерседен кабатырыңар жок. Силер сатып атасыңар. А ошол эле кезде мен алмамды жүктөп алып Москвага бардым. Мен предлагать эттим алмамды. Сертификатын сурады, бере албадым. Происхождениясын сурады, бере албадым. Ошол кезде анан кийин мен ушул эң баягы акыркы рядта отурам дагы биринчи ушул Европадан келген КАМАЗдар турат экен. Польша, анан Чехословакия ошол жактан, анан аркасынан Армения, Азербайджан, Өзбекстан, Тажикстан, эң акырында Кыргыздын КАМАЗы турат экен да, анан биздин алмаларды зоопарк алып кетет экен. Мына туугандар, мына ошон үчүн туугандар биз силерди ыргалдуу багбанчылыкка чакырып атабыз. Ыргалдуу багбанчылыктын өзүндөн көптөгөн жеңилдиктери бар. Ошол эле сертификат менен силер бардык мамлекеттерге чыгарды. Анан кийин туугандарым бакты. Мына ушул Подгорье дейт да. Мына тоонун этектери. Бакты ошол жакка кылыңыздар. Тоонун этектеринде зыянкечтер эки эле поколение берет да. Атасы баласы. Ошону менен чыкпай калат. А берки болсо, эменкинде болсо мына ылдый жакта мына азыр Ош Бешкек жолунун ылдый жагында зыянкечтер атасы, баласы, небереси, кыбырасы, чыбырасы, дыбырасы болуп туруп 6, 7, 8 жолу оодарылат. О жүдөтүп жүрөт алмаңарды. Ошол алмуруттун бардыгын жеп таштайт. Силер эме кармай албай каласыңар да? Зыянкеч өтө көп. Ошол эле причинасы. А так эгерде мындай бир чоң поле алып, ошону энтомофаг менен тазалап, энтомофагды түшүнүп калдыңар да силер, э, бардыңыздар. Энтомофагды. Түшүнүк жок. Түшүнүк пока жок, азыр айтып берем. Энтомофаг деп бул энтомология илимдеринен, курт кумурскалардын илиминен бизге жардам берчү, ошол курттар неме чымындардын категориясын энтомофаг деп чыгарып койгон. Кыргызстанда азыр 5 энтомофаг өстүрүп атышат. Бул Афилинус, Амбилисеус, Трихограмма, Златогласа анан Габрабракен деген ошол 5 ошол энтомофаг бар. Булар дагы чымын. Булар дагы ошол тетиге бизге зыянкечтер барго, ошолорго окшош эле чымын, бирок булар ошол биздин ошол эгиндерге келип аткан зыянкечтердин жумурткалары менен анан өздөрү менен личинкалары менен тамактанышат. Ошон үчүн буларды энтомофаг дейт. Энтомофагтар Кыргызстандагы энтомофагтар бизге билинген, билинбеген 800дөн ашык зыянкечтер менен күрөш алат. Эгерде силер органика кылып өндүрөм десеңиздер, сөзсүз түрдө ошол энтомофаг менен иштеңиз. Ошол жерден барып силер ошол энтомофагтарды алып, бир эле эмеге гектарга бир арзыбаган кандай акча кетет. Бир 600-700 сомдун арасында ошону менен силер багыңарды зыянкечтерден сактап аласыздар. Анан туугандар, дагы бир примечательный жери, буларда дагы эки препарат бар. Эки препарат, бул эки препарат
dermin yanan diyalignin degen eki preparat var. Bu preparatı en köp koldonuucularga aytarlı tuğandar bunu buna buday menen arpa jügörügö paydalanıñızlar. Glikavinasın jogoru kılat. Mına en ele az degende glikavinası 30 bolat eken da. En ele az degende atak 60'ka çıkarat eken. Glikavinası. Eger de glikavinası jakşı bolup turgan bolsa sizler oşol budayıñardı Kazakstandın budayında ele tarttırıp nan kılsa bolat da. Azır bizdin budaylardı glikavinası az eken dep bizine jemge işletip atabız da. Eger de biyaligniyle trikadirme abrabatka kılıp koya turgan bolsañızlar bul degen ötte sonun sapattu buday menen arpa jügörü çıkat. Anı degen sizler jemge dagı işletseñizler eselep mal semiret. Mına bolgon ele oşonun 1 litri 35 som, birösü 59 som. Bolgon ele. A ошондой эле препараттарды базарда мындай карасаң биялигинин деп жазып койгон 1,5 миң сом Россиядан келген. А биздин биялигининден анын айырмасы жок, экөө бирдей эле. Бирдей эле. Окшош эле да. Багы судай эле. Экөөнүн окшоштугу бирдей эле, эч кандай эме жок. Анан азыр ушул тапта бардыгы өзү азыр бакбанчылык кылып атабыз, дыйканчылык кылып атабыз. Мына селитраны өтө көп колдонуп мына биздин жерлерди уулап атабыз. Эртеге мунун бардыгы биз эгерде азыртан акырындап мына ошол жерлерибизди биогумус менен компост менен карап жакшы бакбанчылык, дыйканчылык кылып алсак, эртең биз аттин кылып калабыз. Мына Өзбекстанда жерлери өтө азоттошкон да. Мына азыр ошол жердеги кишилер азыр изденип атат. Мына бизден биогумус алып чыгып кетебиз деп атат. Биогумус менен барып жерлерибизди оңдобосок болбой калды. Азот уже таасир бербей калыптыр да. Канча салат экен таасир жок да. Уже өсүмдүк уже азотту кабыл албай атат экен да. Жер мына мисалы үчүн өзүнө азотту кабыл албай атат экен да. Ушинтип баягы мерч болуп, шлак болуп турат жер. Такыр өспөй ушунчалык кыйнап атат экен. Биз дагы ошо эмеге туш болуп калбаш үчүн азыртан баштап биз жерлерибизди өзүбүз аяп компост кылыш өтө жеңил. Мына өзүбүздөн агароддон чыккан чөптөр, агароддон чыккан жалбырактар, дарактардын жалбырактары, анан кийин баардык эле органикалык таштандылар, сабиз болобу, ачып кеткен ашкабакпы, сабиздин батыбасыбы, эмнеби баардыгын бир жерге чогултуп эле кык болсо кыктан аябай кошуп туруп, анын үстүн полностью суулап туруп, үстүн бир клёнка менен накрывать этип туруп, 3 ай, 4 айда карасаңыздар капкара болуп күйүп чирип калат. Мына ошону иштетсеңиздер жердин эмеси көтөрөсүңөр. Анан кийин мына бир түшүм алдыңыздар э, мисалы үчүн будайды ороп алдыңыздарбы? Будайдын ордуна мисалы үчүн дагы бир арпа сээп туруп, арпанын бою мындай болуп, эми баш чыгарганда ошону айдатып бериш керек. Айдатса седират болот. Жериңер келирки, келеркиге аябай семирип жер болот. Азыр бардык эле ушул дыйканчылыкты биринчи жерден башташ керек. Жердин анализин барып тапшыргыла. Жердин анализин барып тапшырыңыздар. Жердин эмне кандай элементтер жетпейт атат. Ошону мүмкүн болушунча мына ошого органика кылып жердин күрдүлүгүн көтөрүңүздөр. Бак болобу, жөнөгөй эле жер болобу, баягы кара дыйканчылык болобу, жерди растап алыш керек да. Анан кийин бартыр ошогондон кийин дан бериш керек, данды себиш керек, же болбосо ошол жерге анан кийин бак кылыш керек. Биз себеп алабыз, эгип алабыз, отургузуп алабыз, анан кийин анан ойлонобуз, өспөй атат го эмне болуп атат деп. Жок андай эмес, Европада азыр бул деген аябай колго алынган нерсе, сууну текшерет. Баягы жерде азыр ушундай бизде деген техника өнүктүү, баягы жердеги мына биздин тамырыбызды орто турган, азыр мына будайды айдадыңыз, турам. Барсаңыз эле баягы кара күйүк түшүп алган, турам. Бул илдет, бул илдет. Мына ошону дарылап туруп сепсеңиз такыр оорумак эмес да. Мына ошон үчүн жерди даярдоону үйрөнгүлө. Азыр мына бак отургуз десе эле биз барабыз дагы мына калпактай жерди казабыз. Калпактай жерди казабыз. Анан ошол жерге зордоп тамырды тыгабыз. Анан чекелердин тебине бир челек суу куюп коебуз. Болду, ошо менен биздин бакбанчылыгыбыз башталды. Жок, андай эмес туугандарым. Бул сильно рослый дарактар 100 жыл жашайт.
100 yıl yaşay turgan emege ne kılıp atabız? Kiçinekey bayağında kvartira salıp berip koyup atabız. Yok anda emes tuğandar. Birge bir, bulcağda bir, tüyüm olsa 1.20 alıp taştap, oşol yerde ayvayı yedip, 30% tuprağı mucak alıp koyup, anan giyin, tonun tuprağından alıp gelip, 70'ke 30 koşup, oşol yerde abakaşat etiş gerek yerde, semirtirip durup, anan oşol yerge darak oturduğunda, 25 yıl silerge kızmat kılat. Buna göğüyle hazır, arızdan atat da, men kaynoğlu mösbey kaldı, cemenin alma mösbey tat, ne men, barıp, anan, tüyün karap dur, kança kızgansın anı. Desen, mınça mınça de vayda, de, bol boy. Anan, kazdırıp çıkaravız. Kazdırıp çıkarsak baya tamır, biri birine carmaşık kalgan da bundan da yok. Carmaşık, bayağı öz albay kalgan. Bundan sonra için tuğandar, birge bir, estekiler, birge bir, tüyün daha 1.20. Hazır ekskavatırlar çıkan kişinekey. Abkel öyle raşotun çıkarıp, hesaptep, nereden kazasın de öyle. Emesin koyup verseniz kazıp veret. Ton tuprağını alıp geliyle, ton tuprağını algan da barı ekskavatırmayın kazdırıp alıp gelmeyinizdir. Betin gana algıla, betin 20 santimetre betinde gana organika, oşol ile ceri işte. Kalgan ceri slak, tüyü uşu, eş demek ki caravay. Betin alıp gelesin yerde, buna oşon salastır. Buna oşonda anan giyin sizlerden bağbançılığın var, öte cakşı tüşün beret, iyi anan giyin sizler oşol salgan akşanlardı, bat aktayısılar. Eğer de bayağı biz aytkanda kılbay turgan bolsoñuzlar, en birinci köçöt kuruşu baştay. 30%, 20%, kebirkilerindeki 70% kurap kalat. Mına ушул жерди даярдап алгандыктан ошондой көчөт өзүн кармап кете албайт да. Мына ушул себеп. Анан көчөт алганда туугандар барып туруп, ошол эмеден вне зоны о вирусной безопасности деген сертификат менен алыңыздар. Аны менен албай турган болсоңуздар, силер ал сертификат менен албай турган болсоңуздар. Биринчиден ошол паршасы болот көчөттүн. Шитовкасы болот, эй кара күйүк. Ошол үчөнө учурасалы болду көчөт. Уже жарактан чыкты да. Ону силер дарылай бересиздер, кайра чыга берет, дарылай берсе кайра чыга берет. Эгерде биз айткандай, вне зоны вирусунун безопасности толгон токой илдеттерге бунун иммунитети болот. Ал деген ошол иммунитет менен бул бирге жашайт. Азыгын да берип карап турсаңыз эле, ошол китептегидей эле, ошонун реестринде көрсөткөндөй характеристикасындай эле мөмө берет, силер ошол мөмөнү алып сатып, багбанчылыктан рахаты дей, рахатын көрөсүңөр да. Мына башталганда эле бизгилер эмне кылат? Сапатсыз көчөт менен баштап алабыз. Анан изденип жүрө беребиз да, эмне орду чотур чыкты, котур чыкты, мында болду, тиле түштү, о болду, бул болду. Кечке изденип жүрө, ошо бак менен алек болуп ооруп жүрө беребиз. Рахатын көрө албайбыз. Анан onu күтүшкө туура келет. 7 жыл, 9 жыл, 10 жыл, 14 жыл биз кебирки бактарга бардык. Такыр килес 17 жыл болду дейт. Эч нерсе көрө элекмин дейт. Турат. Турат. Эч нерсе жок дейт. Анан айтты, "Эй, бул апплетили барбы буну?" Чаңдаткычы. Ол эмне дейт? "Эй, бул сиз жалаң эле бей багып атат экенсиз. Эй, буга бир айгыр коюш керек." Мун деген өзүн дарактын дагы өзүнүн аталыгы, энелиги болот. Буга деген бир драгана жолтая же болсом кызыл чолтур гилас алып келип, уштарына улаңыз биринчи жылы. Анан бер жагына дагы отургузуңуз. Мына гиластардан ортосунан алыңыз, же болбосо мына четине айлантырып, забордой кылып туруп отургузуп чыгыңыз. Мына ошондо түшүм алат дейт. Мына 3 жыл мурунку айткандарыбызга уже түшүмгө кирди. Түшүмгө кирип сүйүнүп отуруп жатты да. Мына шубадай гүлдөй деген баягы гүлү. Шуба болуп калат экен да. Аппак шуба болуп калат экен дагы. Аталыгы жок чаңда дарылар келет, аталык таба албайт. Барат конот өзүнүн ишин кылып кете берет, а берки гүлдөр полный уже аплодитворённый болбогон үчүн полный түшүп калат жерге. Мындай слой болот. А ал деп канча жылдан бери отурат? Ал киши деген уже 11-чи же 12-чи жылдан баштап уже түшүмгө кирип ал бак 1 гектардан болот дегенде 2-3 фурадан жүк берип туруш керек эле да. Жок, мына куттум ошондой эле бактар араванда турат. 16 гектардан 16 гектардан быйылкы жылы 21 миллион сомдук гилас саттыр. Үшү курду дейт. Ошо үшү курганынан калгандан ошончо саттыр да. Бул гилас өтө прибыльный нерсе да. Мына ушул чөлкөмгө дагы гилас сунуштайбыз. Бул жерге дагы гилас отургузса жакшы болот. Мына Подгорье жагына. Өтө мындан да суук жагына эмес, берегирек. Карап туруп деңиз деңгээлин, перипад температур бардыгын эсептеп чыгыш керек. Багбан бул деген почти синоптик. Бар жоктон болуш керек да. Багбан деген
заранее мындай интернеттен полностью эмени билип туруш керек, погоданы келе айтат. Карап туруш керек дагы. А, бүгүн заморозки болот. Бүгүн заморозки болот. Мен деген сактанышым керек ошодон деп туруп, не кылыш керек экен? Ал жерге бир 100 прести түшүрүш керек, эгер де 2 гектар багы боло турган болсо. Баягы престлерди суулап туруп, бир чекесин гана курук кылып, калган суу кылып туруп, даяр туруш керек. Барыш керек дагы. Ба брызгылка бар баягында бензин чача турган. Чачты, зажигалка менен күйгүздү кете берет. Ошол жерде болгону заморозки 1,5 саат же 1 саат болот. Ошол кезде түтөткө кылып кармап кала турган болсоңуздар, ошол жылкы урожай 2 гектар жерден 100 тонна алма же 100 тонна алмурут ошол сактап каласыздар. Болгону 1 саат 2 саат менет кылып коесуздар да. Анан кийин азыр туугандар, биз сунуштап аткан силерге бактарда, бактарда эмне бар? Иммунитет бар. Анан кийин булар ошол сиз мына сүрөттү көрсөтүп силерге мындай алма чыгат десе ошондой алма чыгат. Анан бунун продажасы өтө жакшы болот. Анан кийин дагы бир жакшы жери буларды мисалы үчүн бурчактан, мөндүрдөн, суу куруштан, анан ажоктон сактап калса болот. Ал үчүн деген үстүнө мындай түрлө стойка коюп туруп эле, стойка кылганда эми стойканы обязательно ошо Казакстандан кымбат стойка алып келиштин кажети жок. Стойкага жөн эле өзүбүздүн профили бар го. Ошону жакшы майлап, ичин тишин майлап, краскалап жакшы ала кылып туруп. Ошодон эле стойка кылып туруп эле ошого антиградный сетка тартып койсоңуздар болот. Антиградный сетканын 1 квадрат метри мисалы үчүн 50 сомдон баштап 90 сомго чейин экен да. Мына Северный Кавказда чыгып атат. Заказ берсеңиздер болот, жөнөтүп беришет. Келет, тартып аласыздар. Бурчак урат. Бурчак урганда өзүнүн системасы бар. Ортого төгөт. Бая бурчак толуп келгенде кой берет. Кайра дагы жабылып калат. Ошондой кылып кармап тура берет. Анан мына үшүк жүргөндө сетка тартып турган болсо үшүк жүргөндө. Силер бул жактан түтөткү кылганыңарда ошо түтөткү полностью ошо сетканын ичинде болуптур. Анан кийин бакты сактап калат. Анан кийин азыр өзүңүздөр билесиздер, алма алып эле мындай карасаңыздар көбүнчө. Мындай карасаңыздар бир бети күйүп калган. Баягы немеде жайлоодогу бет тоорусу калат го. Ошондой бол күйүп калган. Бул ажок. Буну алманы брак деп коет да өзү Европада. Бракованный деп коет да, биз аны түшүнбөйбүз дагы. Мына ал менен алманы деп эле тополоң кыла беребиз да. Биз ушул ажогунан ушуга окшогон щитовка, парша ошолордон тазалап жакшынан кылып берсек болот. Мына ушуга чакырамын. Туугандар, багбанчылыкты сапаттуу көчөт менен баштагыла. Анан илим билим менен айкалыштырып карасаңыздар, силер мисалы үчүн сильнорослый бактарды көбүнчө эле ушул бурчак уруп кетет же үшүк уруп кетет. Эми болот дагы 2 жылда 3 жылда бир погодасы келип калганда гана түшүм ала баштайсыздар да. Анан кийин мына сильнерослый дарактардын дагы бир жаман жери туугандар, 1 жыл алат, 1 жыл албайт. 1 жыл алат, 1 жыл албайт. Силер эми туугандар мына отургузуп алдыңар сильнерослыйды. А мен сильнерослыйды отургуздум дагы. Анан мен айтып атам да, сен дараң 25 жыл жашайт, меники 50 жыл жашайт деп атам да. Силер 25 жыл жылыга түшүм аласыңар, мен 50 жылда мен дагы 25 жыл түшүм алам. Окшош эле болуп атат да. 1 жыл алат, 1 жыл албайт. Ошон үчүн сапаттуу көчөт менен баштай бериңиздер. Мына сибиз тоюмузду мына азыр мына көчөт о кымбат экен бул 350 сом экен 300 сом экен деп атабыз. Бирок силер утасыңар да. Уже экинчи, үчүнчү жылдан колуңар пул кармай баштайт. Акча келе баштайт да силерге. Келет, ассалому алейкум, кандайсың, жаксыңбы? Мына шабдалыңды бер, мен алам дейм. Шабдалы отургуз да мына ылдый жакка. Жакшы карап туруп, эрте бышат. Баягы немелер ойгоно элек деле баягы. Эки жолу ойгонгондо эле уже бышып калыш керек да шабдалы. Эрте бышал. Нектариндер барго, көк нектариндер. Базарда 100 сомдон басы түшпөй атат. Ошондойлорду отургузгула. Баягындай лола деген мындай өрүктөр бар, эрте быша турган. Ошолорду отургузгула, эрте бышар. Мөмө жемишке дагы өтүшүбүз керек. Себеби дегенде биздин базарды Өзбекстан менен Тажикстан алып койгон ушу эрте бышар базарыбызды. Мына лейлектен баштап токтогул, мына ушу мына Казакстан тарап полностью эмне кылыш керек? Эрте бышарларга өтүш керек. Биз өзүбүздү өзүбүз уже 15 майдан баштап өрүк, алма, шабдалы, жүзүм, гилес ошо менен полностью Кыргызстан өзүн обеспечить керек. Мына азыр биз бакты кылып атабыз, аракет кылып атабыз. Бирок биздин базарды алар ээлеп алган. Бир ошол тенденцияны биз жабышыбыз керек. Казакстан мисалы үчүн биздин картошка бышкан маалда булар 40 күнгө жаап таштайт.
Гранцаны. Билесиздер, а? Бир карантинде бир букашка бир нерсе чыкты дейт дагы. Жаап коёт дагы. 40 күн өздөрүнүн картошкасын саттырат. Анан кийин эгерде жетпей калса, анан кийин биздикине уруксат берет. Кирерле деп койду. Киресең, бирок уже бардыгы картошкасын алып алган. Эме болгон сен ошол жаап турган жерлерин гана жаап берет да кыргыздардын дыйкандары. Жапаса жаап эле коёт, вообще киргизбейт. Биз дагы ошол эмени мына сунуштап атабыз. Сурап атабыз ушул мамлекетибизден. Мына ошол биздики дагы бышыкчылык болгон маалда Өзбекстан менен Тажикстанда жаап бергиле деп атабыз. Себеп дегенде адам баласы мындай да. Витаминоз деген бар, билесиздер, а? Жазындасы чукулда бир нерсе жегин келип турат. Витаминоз болуп аткан болосун. Бардың дагы кымбатына карабай базардан алдың, жеп алдың сен. Анан кийин сен 10 күн кыргыздардыкы чыгат деп күтүп отурбайсың да, туура? Жеп алдың, уже өзүңүн организмиңе керектүү нерсени алып алдың дагы, ал кыргыздардыкы, алардыкын 200 сомдон алып жасаң, кыргыздардыкы 100 сом болсо дагы сага уже керек эмес. Керек эмес, сен уже жегин келбейт. А ошону тездетиш үчүн жолдорун дагы биз сунуштап атабыз да. Ал 1 ай, 1 ай эрте чыгарат мөмөнү. Мына ушуга окшогон технологияларды пайдаланыш керек. Израиль мамлекетинде барсаңыздар багбанчылыктын бардыгы ушунчалык кыйын, таштын өзүндө өстүрөт да. Почваны башка мамлекеттерден алып келишет. Өстүрүп атса деме алтат. Мына ошондой болсо дагы алар не экспортко чыгарып атат. А бизде болсо кыргыздын өзүнүн шарты шундай бакка туру келген, биз ошону пайдалана албай атабыз да. Кыргызстандын мындай суулары мөңгүдөн келет. Ошон үчүн мөмөбүз биздики таттуу, ширин. Биздин жерлерибиздеги минералдарыбыз шунчалык богатый, Менделеевдин бардык элементтери бар да таблицада. Ошон үчүн биздин алмаларды азыр Ташкентте 200 сомдон сатылат. Өздөрүнүн алмаларын 40 сом, 50 сомдон сатып берет Россияга жагы башка мамлекеттерге. А базарына кирсеңиздер ошо Чаткалдын алмасы, Ноокаттын алмасы, Исфананын Карабагынын алмасы, бардык ушул эң жакшы мөмө, жемиштер, сары майлар, куруттар биздинчи бардыгы эң богатый столдорго коюлуп ошол органика деп Кыргызстандыкы эң таза деп варениеларыбыз, карагаттарыбыз, облепиха бардыгын Өзбекстан жеп атат. Биз ошого азыр ушул Өзбекстан менен эле Түркмения, ушул жаныбыздагы эле мамлекеттерди ошол эң баягы тоодо гана өсө эле турган, тоонун шартында гана боло турган ушул бадалдууларды отургузушубуз керек. Клубника, малина, ежемалина, крыжовник, черника, голубика. Биз буларды даже уга элекпиз да. Биздин тапканыбызда алма. Алмаңыз керек, алмаңыз керек, алма. Анайындар. Бир гектар алманы отургуздуңуз, 50 тонна алма алдыңыз. Аны деген логистикасы бар. Тересин, яшке саласын, киргизесин, холодильникке кайра чыгарасын, кайра сортировка кыласын, кайра коробкага саласын, анан жөнөтөсүн, анан кийин акча болот. А малина, карагат булар деген заматта пул болучу эмелерге кирет да, мөмөлөргө кирет. Ошон үчүн эгерде азыр өзүнүн жерин эми даярдап бир багбанчылык кылам, бир нерсе кылам деп аткандар болсо шабдалып отургуз кылам, мына нектариндердин түрү менен. Карагат, малина, мен айткан саздак жерлер бар го. Саздак жерлерди биз айтабыз, бул жарабаган жер, эч нерсе кылса болбойт деп ойлойбуз да. Жок туугандар, ал жерге клюква жакшы болот. И крыжовник. Крыжовниктин баасы базарда 100 сомдон түшпөйт. А крыжовник өтө мындай эмени көп берет, түшүмдү. Бир гектардан мисалы үчүн 20 тонна карагат аласың. Карагаттын баасы былтыр 250 сомдон түшпөй койду. Бул 5 миллион сом деген акча. А биз болсо бир гектар жерден алмабызды сатып 10 тонна алмабызды 30 сомдон сатып ошол жерден 300 сом, 300 миң сом каражат алсак сүйүнүп атабыз да. А ошол эле кезде башка бирөөлөр ушундай уже жерди иштетүү боюнча чемпион болушту да булар. Сотигинен, сотигинен мисалы үчүн 1000 доллардан көргөн кишилер бар да. Сотигинен. А биз болсо бир гектардан арпаны айдап коебуз дагы ошол жерден калса 15 миң сом калат, калбаса ошо сепкенибизди талаада эле калып кетет. Болду, эч нерсе ала албай калабыз. Ошон үчүн туугандар, мына ойлонуу, окуу, бир мындай ушул өзүбүздү өзүбүз развивать этиш керек, самообучение менен заниматься этишибиз керек. Анан туугандар, эгерде кимдин баласы былтыры бүткөн болсо, же мурдагы жылы бүткөн болсо, же одон мурунку жылы бүткөн болсо окууну боло берет. Элүүгө чыкса деле балаңыз, өзүңүз деле барып окуп келсеңиз болот. 5 жыл окуйсуңар, биринчи жылы паткурс окуйсуңар Измирде,
Эге университетинде. Биринчи жылы подкурс окуйсуздар. Ал жерде тилди үйрөтөт, англиский жана турецкий. Ошол тил менен окуп туруп, анан кийин дагы эмне 4 жыл ошол жерде окуйсуздар. 5 жыл окуп келсеңиздер, биоинженер болуп келсеңиздер, мына Карабалта району эмесине. Жайыл районунун бардык баягындай агрардык проблемаларды чече турган бир адис келет да. Агро бул биоинженер, агроинженер бул деген бардык структураны түшүнгөн бак боюнча ушунчалык дасыккан бир адис болуп келет. Эгерде балдарыңарды окууга жиберем же өзүм барам десеңиздер, ушул менин номеримди жазгыла 0550 200007. Ушуга чаласыздар, окууга барам десеңиздер. Эми туугандар, азыр сорт тандоого өтсөк. Golden Delicious сары алмасы, американский алма, өтө сахарный болот экен. И анан мындай сатылуусу жакшы болот. Экинчи алма бул Redchief алмасы, баягы Star Crimson'дун предшественниги, кийинки поколениясы. Кара кочкул кып-кызыл болот, базарбап, өтө жакшы сатылат. Анан Granny Smith деген алма көк мөк болот, өзүдө жап-жашыл Сибир де өтө эң сатылган эки алманын бири ушул. Араб мамлекеттери сүйүп жеген Pink Lady, булар зимний алма, Крисмил. Жайык алма кышка да сакталат. Эрли Женева Гала Маст. Бул Кыргызстан боюнча чечилген сорттор. Туугандар, эртеге көчөтканага барганда ушуну сурайсыңар, ушундай алма барбы деп. Алмуруттан Вильямс Конференция Форе 3 Алмурут Слива. Анжелино, Стэнли, Венгерка, Гиластин, өтө сонун сорттору, Кордия, Регина, Саммит, Лапенс, Сифхарт. Ушул 5 сорт Биг Банг деген жыңалаш шаптоолу жазды. Шавдалынын нектаринде. Орион, Венус, Экстрим Кенди деген сорт. Түктү. Трансфалия, Экстрим Жулай, Свит Дрим. Базар мына долларды таныгандай таныйт. Жашылча сатуучу магазиндердеги, оптовиктердеги долларды таныгандай таныйт да. Сенин шабдалыңды аттым десе, трансфалия десе канча тонна бар деп сурасың. Ошондой сорттор бул. Малина болсо, Полка, Полана, Маравелла 3 сортту жазгыла. Анан карагат отургузгула. Туугандарым, карагат, карагаттын килеси 5 киле алмага барабар. 1 киле карагат 1 гектардан 20 тонна берет. 5 миллион сом зарабатывает деп атат ысык көлдө жетөбүздө кишилер. 1 гектар карагат. Тисел, Тибен, Чёрный капитан, Ахмади деген сорту, анан Сирит, 2 сорт. Ахмади, Сирит, эндар. Президентский, Ферагнес, Вердуэл. Колу менен чабыла турган, кылычтай болгон, узун-узун болот. Базарда 500 сом, 400 сом баасы. Агроном, консультант, мынау черешнянын мына пири деп койсок болот, любой баягы түшүнгө кирбеген, баягы кыйналып аткан черешняны оңдой турган ушул Баткен келесичи биздин инебизге беребиз сөздү. Бул Бекболот Гыламов, өзү Кадамжайдын жигити, өтө күчтүү агроном. Сөз сизде. Ассалам алейкум, урматтуу карабалталык туугандар, сиздер менен жазалды көрүшүп турганыбызга аябай кубанычтабыз. Биздин Бактабат компаниясы бир айдан бери ашуудан ашуу ашып, жер жерлерде бүтүндөй Кыргызстандын агро тармагы боюнча кабар алып, сиздер менен жолугушуп келатабыз. Бүгүн биринчи күн чүйдө баштадык. Эгерде туугандар бара турган багытыбызды аныктап албасак, түйшөлүп издебесек, помидорунан баштап бадырыңына чейин ала берсек, алмасынан баштап башкасына чейин өзүбүздө алып базардан жей берсек, биздин келечек кандай болот? Эгерде биз ошонун бардыгын ала бере турган болсок, анда биздин экономикабыз өтө төмөнгө кетет. Биздин келечек жок болот. Биз азыр эмне жеп атканыбызды, эмне алып атканыбызды түшүнбөй аткан мезгилибиз. Ташевич айтып кетти,
Тажикстан, Өзбекстан булар химияга апыштырып чыгарып атат, ошону биз алып атабыз. Ошондон улам көпчүлүк көрүп атабыз. Качан гана биз өзүбүздүн товарды ала баштаганда, качан гана биз өзүбүздүкү деп туруп өзүбүздүн колдой баштаганда гана бизде өнүгүү болот. Бизде өсүү болот. Көп жерлерде болдук туугандар. Жакшы авазын келе турган, суктана турган бактар бар. А кээ бир жерлерде ушунчалык жерлер сонун бош жатат. Ал жерде иштеген адам жок. Бардыгы миграцияга кеткен. Азыр туугандар сырттагы 5 сомдук ишке караганда азыр мына ушул жерде жасай турган 1 сомдук иш артык азыр. Атадан бак кылат экен балага. Үй жай, мүлк же башка нерсе эмес. Булардын бардыгы ата менен кошо мүлкке турган нерсе. Ошон үчүн бул бак биздин парызыбыздын бири болот экен. Биз мына ошол нерсени кылат экенбиз. Бул бала үчүн тарбия болот экен. Бул бала үчүн билим болот деген. Эгерде дарактар Wi-Fi чача турган болсо, анда бардыгыбыз ошол нерсени бардык жерге отургузмакбыз да. Тилекке каршы ал биздин жашообуз үчүн болгону кычкылтекти гана бөлүп чыгарат экен. Азыркы күндө туугандар баалуу нерсе баасыз болуп, баасыз нерсе баалуу болуп турган учур. Биздин билимибиз, биздин максатыбыз, бара турган жерибиз жакшы эмес болуп атат. 30 жыл түйшөлдүк, өткөл заманда жашадык. Биз мамлекеттен көп нерсе күттүк. Туурабы? Дагы деле күтүп атабыз. Биздин барган жерлерде бир үйлөрдүн алдында кеминде 10 сотук, 20 сотук, 40 сотук 1 гектарлаган жерлери бар. Бир четине өрүк тигип койгон, бир четине жаңгакты тигип койгон. Анан четин айландырып корган деп бак тарактан, тал теректен бүт барын тигип койгон. Мына ушундай дыйканчылык кылып атырбыз. Япондорду билебиз, күжөрмөгөн калып келет экен. Алар деңизден жерди тартып алып күрүч айдап атышат. Күрүч. Палды жасап коюшат экен. Ошонун үстүндө таза суу куюп, топурагын сатып келип салып, мына ушундай нерсени кылып атышат. Баягы жерине жараша жыланы деп коёт кыргыз. Жер канчалык кең болсо, ресурс канчалык кең болсо, ошол нерсеге көнүп калат экен да адамчы. Эгер мен YouTube каналымда көрсөңүздөр керек көргөндөр. Бир жерде өткөндө бир эжебиз тоонун башына таштуу жерди сатып алып, топурак сатып алып келип салып, сууну водовоз менен 1,5 миңге сатып алып бак кылат экен. Бул албетте кыйынчылык, албетте неме, бирок бул жерде эмне болуп атат? Ал жерде бакка болгон сүйүү, ал жерде ошол жерге болгон иштейм деген нерсе болуп атат, каалоо болуп атат. Ошол нерсени кылам деген оору болуп атат бул жактачы. Ошону кылам деп. Ушунчалык азарты күчтүү болуп атат, ошону кылып атат. Мен айтайын дегеним, географиялык мыкты жашап туруп кедей болгонубуз өтө уят. Дагы бир сөз эме бар эмеспи? Чүйдө жашап дейт. Ачка калдым десең дейт, бул уят нерсе дейт да. Азыр мен уят деп эмне айтам? Базардан сатып алып жеп аткан нерсебиз уят. Айылда жашап атабыз. Мүмкүнчүлүк бар. Үйдүн алдында ушунчалык сонун жерлер турат. Бизде билим менен азыр тажрыйба жетишпей атат. Уядан эмнени көрсөк ошону алып атабыз. Ушул нерсени кылбай атабыз да. Азыр Ташиевич айтып кетти, менин атым Бекболот Гыламов, Баткен облусунун Кайрат деген дыйкан чарбаны жетектейм. Биздин чарба 20 жылдан бери үлүш жерлерин бак кылганбыз. Азыр ошол бактан жакшы дыйкандар киреше таба алат. Биздин акцент алма, гилас, малина. Негизинен мына ушул нерсени өстүрөбүз. Азыр биздеги мүчөлөрдүн көпчүлүгү Бишкекке келип жайгашып атат. Бул жерде малина өстүрүп атышат, гилас өстүрүп атышат. Мен өзүм дагы азыр Чүйдө, Жалалабадта, Ошто гилас бактарын пайшиктер менен бирге жамандашып, бактарды кылып атабыз. Сырттан келген көп көчөттөрдү азыр сноубокка койдук. Ошол боюнча дагы айтып кетем азыр. Чүйдө азыр 20 гектарга жакын
gilas bakta jarattık bir yakta, buyursa jakşı. Murda suraşatken, çüyde gilas bol boyut, bula bu, depçe. Körse, bula tıkken sizlerin aymakta da, köp nerseni östürse olup, darbızdan tartıp, koğun da atıksa olup. Bayağı zamorosko boyun çaçı, nemeden görüyorsun, bugün suluk bolot, mında üşük jürüt degende, oşonu siz aytıp otasız, bir saat, bir iki saatin aralığında gana suluk bolot. Biz oşonu kanday bilsek bolot, oşo suluk da oşo luakta boluş bütünçü. Termometre var mı? Birden ötkönden giyin, uzun siz hareketinizi göre başlarsanız gerek de bana bu neme kılıp, güygüzüp bana preslerde. Anan uzun oşodan başlayıp duru, bir yarım saat nolda nıldayı bolot. Nolda nıldayı bolganda oşonda, sizler tüt ötkü kılganlarda, bağı 1 plus 1, 1 plus 2 ile olup, bağı temperatura 4 köçeyen kötürlük, o zaman saktap kalasınlar. Bizden neme alsanlar, biz jardan bireyle, kaysıl uakta egiş kerek, kanday köçet alış kerek, kança raskot ketet, men uşulurdu bilgim geletti. Telefonun alıp alıp, baylansan bol oğup. Susan Mırzak'a kanday baktar diye eksik bulut. Kanday bak bulut. Ben geldim ama çüge bakılgamızda, batkenin tuğandar. Şimdi ben de mayerde administratör, emeler bolsa, aytatılayım da, sizge hem sunuş. Ba mal bizdi kıynaydı. Aslında buna jergilikti eldin malı kıynaydı. Aydap çıksan ne dep çıkat? Bunlar bizdin jer bolçu depçe. Eştege de elbaysın da. Biz Batkenden kele olam sizlerin jer. Gajıyt, jılımdı kesip kirgizet. Şunday problema köp da bizdeç. Ozo soğunun kımat köçöt törtükilin. Uşa bizdi 4-5 yıllık bolup kaldı. Uşlardı mal jeo dat da. Zaman aydap çıksan yerdes kayra kirgizet. Anan aile hükümetke kayırılış gerek mi? Cemal, milicia, ne, şunday. Şunlardan kengiri, mınday, aytıp ketseniz jakşı bolot, lüboy jerge barganlaçı. Hazır aytkandai bir, hazır 10 gektardan aşık uşun bak, birikmeyiz bar özübüzdün. Anan keyin, bizde problema mına suuk bolotuk da. Suuk almalarda, almalardı anan şabdalılar. Şabdalılar dağın oşonda neme düşken otat, kışında kırov basıp, ayvay suuk bolup ketip. Küzünde işte zaşitan jürgüzöz, temirin kuparos çaçağız, bordos çaçağız, erte cazında serona ajok bayağı almaların saptarı jarılıp, üşük alıp, jarılıp getirtip de. Anan cazında kayra epte ayıktıraz bayağı orada. Darlarda ayavay çaçıp oturup ayıktıraz. Küzge çeyin jakşı ottan erte Berde kayrılı bayağı çok oru men oru tuttu. Rayon boyunca, Respublika için köyüklü mesele. Birok, alma bağları toz şar gerek. Toz bası bol boy. Az yedim var diye mal gümüne, mal balansa köyüklü zaten mal başı. Sapatlık canındaki, sandık canındaki. Azı varsa her kim aranda düşünün. Geri düşünün, geri düşünün. Hani giyin, tempolis, parmançılık boyunca, anı koronda olsa bol boy deken. Bunu azı canı intensivlik baktığında tiyo açattı, gördünüz mü? Allah'a cennet, var bütün evet, bekle açtı. Hiç kim hiç kadar bari de yok. Hoşçakalın diyeyim sizlere, sunuş Katar'da. Biz anım var diye size yakın boyunca, milice adal var, sot toşuna düşüşet, kuşulma kaçırı, ayağa tavuşmaydı. Birinki sorarsan birinki tura, ikinci sorarsan ikinci tura. Neyince aylık kötürük vardı, aylık kötü sot aksakalara salı açın. İyi dedi de bilgenin birleşmeydi karıyla. Hoşçakalın, özgeçe, babancılık olsun, korunda yok. Ha bir kültür aldı, biz korundan bayız, öyle çok aldı. Anan, oşol yerde, jakın yerde mal bak, mal, kışto, mal, jazımını ketpey tur olan. Anı biz hükümetke çeyen kayrılgamız, hükümet tağın bu biz selerde, Antaylı baykemiz, Müntel baykemiz, bayağı bu kelip durup, çoğun konflikt ap kelip kalışı da mümkün de. Ha biz mesnayımız de, siler bu yerde, burada cahit bol dürgünde, dokumentin karasağın bak, bak bol, onun için biz al yerge baktık dedik. Anı şunda problema bol otak. Bu, anan özleri oşol yerde bizim yol doğru da tosup salgan. Bu boyunca biz kayırılgamız, üç yolu hükümetke jazgan arzımız bar. Susamırga, men sunuşta aytılam Karagatty. Karagat suuktan korkpaydı. Mına ошондой бадалдууларды отурупсаңыздар болот. Анан туугандарына азыр силерде алты кана деген бир неме чыкпадыбы? Проблема. Мына ошол жерлерге эгерде ошол Сусамыр кайсы районго карай жайылган? Жайылган. Ошол жерге немеден Москвадан институт бар. Баягы ошол жерден топинамбур деген чөптүн эмесин уругун алып келип сепсеңиздер топинамбур алты кананы бууп өлтүрүп коёт.
Анан тапинамбурдун өзүнүн түйүндө өзүнүн чоң-чоң картошкадан картошкасы бар өзүн. Мына ошол картошканы казып алып туруп, мында кургатып тоорстуруп эле мына шаарга алып келип туруп, анан Өзбекстанга, Тажикстанга, көбүнчө мына араб мамлекеттерине кетет. Бул сахарный диабетке дары. Өтө түшүмдүү болот. 1 гектарынан мисалыга bir 30 tonna 40 tonna kartoşka çıkarat özünün tüyünde. Yani hangi bağı bürgün şıpırgının içinde ve liboy bayağında sorunu çöptördün içine oturursanızlar oşalarda sürüp çıkıp durup özü lideri işi çöp bol vesepleri tanan ki bunun cumşak gezinde mal ayva çakışacak. Yani cılkını koyuverip takır kılıp cedirip anan cazda kayra çıkıverip. Ушуну баягы азыр өзүңүздөр билесиздер, жайлоодо баягы жей турган чөптөр калбады да. 10 чөп чыкса, ошонун бирөөсү же экөөсү жегенге жарамдуу, калгандары ачуу чөп. Ошондо мал жей албайт. Ошону тапинан бурап келип отургузгула. Бул көп жылдык чөп, жана кийин трава бул лидер. Тетиги алты кананы деген сүрүп чыгарып берет. Кургатып берет ошону. Мына ушуга аракет. Силерге чоң рахмат. Мынау Орта Азия багбандар биримдиги деп уюшулганыңыздарга 2 жыл болуп калды менимче. Анан жайылга биринчи жолу келип атасыздар. Биринчи жолу, экинчи. Экинчи. Анан бизде ушундай бириктире турган куратор же ушул жерде тейлеген бир жетекчилик барбы бул жерде? Пока жок. Сиз айткан суроо боюнча бир эле ушул Аксы районунда бар. Жаныш Курбанов деген акебиз өзү баягы немеге проунго анан арестке эме жазып баягындай ошолордон каржы алып бардык айылдарды кыдырып атат өзүн эме кылып инициатива көтөрүп бирок эми проондагы айлык төлөп атат баягы немеде и багбандар биримдигинен биз эмнени айтсак ошону ар бир айылга жеткизип атат ошо Аксы районунда бир 15-20 чоң айыл бар экен ошонун бардыгын өзү тейлеп чыгып атат ошондой киши болсо жакшы болот эле бул жерге дагы урамада анан эми сөзсүз эле айлык алып эмес может быть жанагы бир на добровольной основе ушул могу кызыккандар деле кимдир бирөөлөр силерге бир постоянный контактта болсо анан бир керектүү мезгилдерде ошо өрөөн болуп мындай чогулуп турсак ушундай маселелер возникать этет да анан мисалы мен сиз агроном жайлы районундабы биз агроном издейбиз таппайбыз эми мен биринчи жолу көрүп атам бул кишини эгерде ушул уюм постоянно бизди агрономдор менен специалисттер менен силер менен байланыштырып турса ишибиз алгыраак жылмак да анан эми бул башталышы кудай буюрса келечеги абдан чоң мен жана фонд боюнча сизден сурап кеткеним муну сиз тартынбай эле айта бериңиз эми азыр оң сөздү тетир кылып коюп түшүнүп же болбосо тетир сөздү оң кылып коюш бул мода болуп калбадыбы эми ким айтса айта берсин деген дей берсин илгери кечиресиздер бир тамаш сөзүн бир кеп айтып коеюн бир күйөөсү жагына легиз төрөп коюптур дейт анан экөөнү ат коюш маселеси чыкканда бирөөнү айтса айта берсин экинчиси деген дей берсин коюп коюптур балдардын аты ошондой экен да анан эми азыр андай сөздөн корко берсең эчтеке жасай албайсың алдыга жыла албайсың биздин мамлекеттин акыбалын түшүнгөндөн кийин моундай иштерде адамдарды биз коргошубуз да керек колдошубуз да керек анан биз качан гана биригип анан качан бирдеме жасайбыз мына ушу келгендер бүт бак деп кызыккан адамдар кээ бирөө силерди келет десе бакка акча бөлөбү экен дегендер да болуп атат а өзүңөрдүн жолдоруңарды ойлогон эч ким жок силер кимдин эсебинен каржылап атасыңар эмне кылып атасыңар аны ойлонгон ойлон ойлонбогонун иши жок ошон үчүн бул идеяңыздарды абдан колдойбуз эгерде ушу колдон келсе хотя бы мына эки районго бир ушундай бир куратор бир уюштуруп кетсеңиздер мындай маянасы жок эле анан бир чогулуп турсак мына может быть агроном жетекчиси астындабы ушу иштер жыша бермек да уюм болой эле дагы анан тез тез жолугушуп мисалы үчүн баягы азыр эле чыкты да бир эле бир киши мисалы үчүн да бир киши баягы өзүнүн багын коргой албайт да себеби дегенде ошол жерде басымдуу бөлүгү чындыгында келгенде мисалы үчүн малчылар болсо алар тетиги кишини айтат да эмне кылып атасыз анан мына десе экинчиси айтса үчүнчүсү айтса сиз айткандай туура сөздү тетири кылып коюш оңой эле эгерде силер уюм боло турган болсоңуздар сиз башчы болсоңуз бул жакта мамлекеттин өкүлү турам бул руар бул ошону ушул районду дамыктыруу боюнча бир адиссиз сиз
Анан сиз айтып атсаңыз, буква закона сизде болот, и аркаңызда булар даттануучулар менен барып, эй, неме? Асан, сен булган кылганын туура эмес. Бул деген бакка кол салган, бул деген бул соопко кол салган менен бара бер. Ондой кылбагын деп багында чогулуп айтсаңыздар таасирдүү болот да. Мисалы үчүн 30-40 киши барып, анан кат жазганда дагы, мисалы үчүн бир жакка неме алганда мен түкүнчө мен малымда бирөөнүн малы келип менин мына немем жеп кетти десе анча каралбайт да. Ошол жайыл районунун багбандар биримдигинен силерге бир кат жол деп атабыз. Мындан да проблемалар болуп атат. Анан ушул неме каттын протоколдун катышуучулары паланча түкүнчөлөрдөр бир 50 адам жазып кол коюп паспорт деме телефондор менен жазып туруп тапшырып койсо ошондо таасирдүүрөк болот да. Туура айтып атасыз да. Эң туура айттыңыз. Деме агрономду ачып коюшуу ал максат эмес. Бул бизде жетекчи болуш деген. Мен союз мезгилинде жакшы эле уровенде жетекчи болгом. А бирок азыркы мезгилдеги кадрларды карап отурсаңыз, алар билбейм кандай максат менен кадр болушат. Алар же взятка алганга үйрөнгөнгө келишеби, же бир крестошундай бир хоббиби түшүнбөйм да. Болбосо жетекчи деген адам элдин жүгүн мойнуна алган адам. Күнү түнү уктабай бир элди багам деген адам келиш керек. Туурабы? Анан агроном окуга келбейт дейсиз. Агроном ким экенин көргөн жокмун мен. Укпайбыз. Ошону айыл өкмөтүндө керек болсо айыл башчысы бар, башкасы бар, кыдырып агитация кылыш керек да. Анан бул бир маселе. Экинчи маселе жанагы могу багбандардын багын талкалаш боюнча. Администрациянын өкүлү айтып атпайбы? Мына видео камераны тоспойт, ал бир депутаткы, ал бир миллионер депутаткы. А жөнөкөй адам каякта видеого, каякта ошондой чычканы өткөзө албай тосо алат. Ал эмес ошол көчө таланга араң топтогон адамды. Анан жанагындай сиз эң туура айттыңыз, ушундай бир уюм болсо, мыйзам бар да. Менчикти коргоо деген мыйзам бар да. Ал жетекчиликтин таасири болуш керек элге. Бул жерде мен сен деген жок, мен деле алайлыкмын. Жашаганыма 20 жыл болду. Кыргызстан бир эле эл, бир эле уюм. Ошону бир мындай калыс чечип койсок, сиз болобусузбу, же болбосо дагы жашыраак балдардан мүмкүн рекомендация кылып образованиясы жаңы мына өнүккөн интенсивный эме боюнча иштеп келаткан мына барып келип атышат окууга бирден экиден ушундай чыккан балдар болсо алып келсеңиздер документин даярдап мына ассоциация өзүнчө багбанчылар ассоциациясы деп создавать этилсе эң жакшы болмок. Мен деле колдойм. Анткени себеби ал уюм болгондон кийин ал кредит алып жанагындай көчөт алганга, акча алганга, жанагындай калган жумуштарды кылганга чоң кадам болот эле да. Биз анан кийин жанакы элдер келип консультация алганга майда чүйдө огородторунда тияка бияка көп эле ушундай вопрос беришет. Кылалы дейбиз, бирок бизди билген, ошону көрсөтүп берген адам жок болуп атат дейт. Кимге кайрылабыз, каякка кайрылабыз деген эле элдер. Туугандар, азыр силерге өтө жакшы мүмкүнчүлүк түзүлдү да. Мына баягы Руардын жетекчиси айтып кетти го, биякта оштуктар келип 10 гектар бак кылды деп. Ол бакты менин иним кылды. Алтынбек Эргешев деген жигит. Мына ошол Алтынбек Эргешев бул Польшага барып окуп келген. Мына именно баягы силерге консультант боло турган. Силердин баягы багбанчылыгыңарды, интенсивный багбанчылыгыңарга мына жаныңарда да барып эле Алтынбектен барып консультация алып келе берсеңиздер. Булар деген биринчи эмеге өзгөнгө отургузду. Бул өзгөндүк болот, кара дыйкандык жигит. Алтынбек Эргешев деп. Ошол жерге жарым гектарга отургузуп мына 38 сотик жерден азыр жылына 10 тоннадан ашык алма алып атат да. 38 бул айтат, не это не предел дейт. Куда кааласа дейт, бирден дейт 50 тоннага чейин алма берет дейт. Бул деген 3-чү жылкы түшүмүн алды да, 10 тонна. Сизге биринчиден Аллах ыраазы болсун, ушундай алтындай убактыңызды коромжу кылып ушунча аз болсо дагы өтө өкүнчтүү, бирок кичине элге дем күч берип бергениңиздерге терең ыраазычылык билдиребиз. Анан менин суроом сиз айтып жаткан Алтынбек байкебиз дагы жакшы аябай сонун кылыптыр. Өткөндө биринчи обрезкасына барып катышып, ал жигит да эл менен аябай ачык экен, сүйлөшөт, өзүнүн акылын айтат экен. Акылын айтып ушуну эме кылып бер. Мен өзүм багым жок, бирок былтырдан бери ниет кылып атам. Сиздердин сабактарды көп көрүп катышып, анан азырынча жеримди даярдап, анан бирок ошо компания тандагандан мен эме болуп атам да. Бир 3 компанияны билип атам. Азыр Азия Инвест ошолор менен сиздердин бир
катнашыңар барбы? Же сиздердин компания ушул тууралуу маалыматтын жок. Азия Инвест тууралуу угам. Green Life деген дагы бир фирма жөнүндө угуп атам, бирок алар менен байланышым жок. Жана үчүнчүсү Агро Азрафрукт деген дагы таластык бир компания экен. Булардын көчөттөрү Азия Инвесттигинен арзаныраак болуп атат. Бирок жана сиз айтып аткан свободный от вирусной безопасности андай сертификатты ким берет дейт да? Андай сиз билеле билип атабыз. Биз сиздин дагы бул турбагадагы келгениңизге кошулуп угуп бардык, сабактарыңызды өтүп кеткенбиз. Анан биогумус жөнүндө, сөлжан жөнүндө дагы бир сөз. Сиздин сурооңузга жооп, биз азыр ушул СНГ боюнча азыр эки түр сөлжан багып атышат. Бирөөсү старатель, бирөөсү калифорнийский. Калифорнийский эки өтөн гибрид сөлжандар, булар навоздуу сөлжан болуп эсептелет, 40 жашоочу. А биздин сөлжандан айырмаланып, булар 40 жашай алат. Биздин сөлжандарыбыз 40 көп жашай албайт. Анан булар көбүнчө эле биздин сөлжандарыбыз жердин астында жашайт. А булар болсо биз ошол таштаган чириндилер, органикалык чириндилер. Мисалы үчүн чалурак, чөптөр, мына өзүбүздөн ашып калган органикалык бардык мөмө жемиштердин калдыктары, анан кийин көбүнчө эле ушул биздин малдардан башкан баягындай кыктар менен багылат экен. Анан 1 килограмм сөлжан бир күндө 1 килограмм кыкты жеп 600 грамм биогумус чыгарып берет. Эгерде сизде 100 килограмм сөлжаныңыз боло турган болсо, сиз күнүгө 60 килограмм биогумус чыгара аласыз. Эгерде 100 килограмм кыкты эсептесек 100 сом боло турган болсо, 100 килограмм сөлжаныңыз жегенден кийин 60 килограмм биогумус бул уже 1,5 000 сом акча болот. Минус 100 сомду чыгарып койсоңуздар, силерге 1400 сом күнүгө 100 килограмм сөлжаныңар таза киреше берет. 1400 сом 10 күндө 14 000 сом болот. А бир айда болсо бул эмне 30 канча миң сом болуп калат. 42 000 сом. Бул деген 42 000 сом 10 санитарканын акчасы. Эгерде санитаркаларыбызга бизде мына ошол медучреждениялардо санитаркалардын айлыгы 10 000 сом, 5 000 сом экен да. Мына ошондой каражат таба аласыздар да. Мына ушул эменин мындай бул жерде салыштыруу мындай болду да, что көп акча каражат тапса болот. Мына мисалы үчүн каерде иштебеңиз, 2000 сомго, 3000 сомго иштесеңиз дагы, муну жасап койсоңуз, мындан сиз кошумча киреше алып турасыз деген. Мына бизде Кудайга шүгүр азыр мал көп. Азыр эртеге жаз келгенден кийин баардыгы баштайт. Кыкты каякка жок кылыш проблемасы башталат. Ошол кезде буга деген көп баягындай буга чоң баягындай имараттын кереги жок экен. Буга имараттын кереги жок. Буга болгону ушул ушул бактын түбү болсо бир аз салкыныраак жер, чтобы күйүп калбаш үчүн, баягындай күйүп кетпеш үчүн. Анан эгерде мүмкүнчүлүк боло турган болсо, буга бир навес жасаш керек экен да. Навестин түбүндө болсо бул жакшы биогумус чыгарып берет экен. Эгерде бир 50 метр узунасы, эмеси эни 10 метр навес жасап туруп, ошонун астына бир 200 тонна кыкты салып, ошол жерде бага турган болсоңуздар, силер дыйканчылык деле, бакманчылык деле, башка эчтеме кылбай эле, жалаң эле ушул биогумус сатып эле отурсаңыздар боло берет экен. Анан ошонун кирешесинен мына чүйдүн эмесинде ушул чүй чөлкөмүндө 1 хова кыкты 1,5 000 сомго алса болот экен. 1 хова кыкты. Погрузчик алып бир мисалы үчүн кыгы көп жерге погрузчик алып барат экенсиз, анан кийин хованы сүйлөшүп туруп салып койсоңуз ташый берет экен. Тынбай ташып, мисалы үчүн 1 ховага 20 тонна батат экен. 20 ховасы уже 400 тонна болот. 400 тоннага мисалы үчүн эгерде болсо башында бир 200-300 килограмм эле уругу алып туруп, ар жерине салып чыгып туруп, анан баягынын үстүнө поливочный лента деп коет. Баягы өзү тешик болот, анан мындай кассета лента болот, ошону узун-узун кылып жайып туруп эле ошол жерге шланга менен улап койсоңуздар, аны баягындай күнүгө суу чачып туруштун кереги жок. Саатын ачып коесуздар, күнүнө мисалы үчүн 3 саатка, 4 саатка ачып койсоңуздар, акырын тамчылап баардык ошол участокту суу кылып берип турат. Көп мээнеттин кереги жок.
Balkonuna su beriyle bir çıdap durup bir yıl çıdap koysanızlar oşol yerinizde 400 tonla dan oşonda bir milyon 200 tonla deyle biyogumuz çıkıp bere turgan bolso 20 dalde satsanızlar 4 milyon akça olur. 4 milyon müneslerini bir jakşı üyü bitirip olasılar da. Na şunu cazası için bolgonum ne gerek eken? Sizlerge bir zabroşunlu bir asfalt gerek bürün yerinde. Anda yerler çüydü ayavay gövüken karalbay kalgan yerler. Jönle men şul yerde bana berip turçu deseñizler dile berip turat jönle. Oşol yerge uşul biznesli jasañızlar. Bir jasap turup uşunu köbeytiñizler. Hazır mına özüüzde emeni surap atışat. Biyogumusdu özüüzde surap atışat. 300 tonna bir ayına alam degen bir organizasiya çıktı. Biz oşonu dasta oşonu toltırıp bere albay tabız. Çünkü bar sebe degende Ова. Суроватчат. Аза Алчарба департаментинен дагы суроватчат. Бир айда 300 тоннадан биогумус бер деп алат. А биз бере албай атабыз. Ошон үчүн сөл жанды баккыла туугандар. Бул силерге кошумча киреше. 30 килограмм сөл жан, 100 килограмм сөл жан мисалы үчүн 50 миң сом акча болот. Мына ошол жерге бир 10 ковага ошону салып коюп турду эле 1 жыл күтсөңүздөр, 1 жылда сөл жаныңар дагы эселеп көбөйөт. И анан кийин биогумус болот. Бул чистый бизнес да силер үчүн. Öte pribilni, yani taza, tazalık. Kardarlar kim bu? Kardarları bunlar, bu yerde bir eme organizasyon çıkıptır, baldan. Eme casa batacakken, o şodan. Biyologiyalık cersemitkisi casa batacakken. Öte efektivni, cakse biyologiyalık cersemitkisi, o şodan sastavlayışı, o şodan biyogumuz eken. Gelinizler şu biznesi kolga alınızlar. Bağırdı gıle cerde hazır, kık çarçılıp cadat. Alıp kettin de odan. Alıp kettin. Ya. Yamağa de. Yamağa, men aytar dilem, yamağa tök böyle, şu tüz ele zerge casağın cakşı. Yamağa tök böyle. Almağın içinde zerge ne kılsın o? O, almağın içinde zerge ne kılsın. Yok, zerge ne kılsın da, bunlar göç bitirken de. Yok, eş şaka göç bitirken, bunlar tolki kıkta casayalar. Men, baya 2 yıldan beri bak otpay mı? Bunu men bilemeyin. Bilgenin de ait otam sizlerge. Bul eş şaka getmeyin. Arkındaş bayit bul. Bizden Sölcan'a hiç kaçan koşul bayit. Arkındaş bayit, koşul bayit. Bul degen bizge öte ıngaylı bir biznes oldu da. O sonu Özbekistan'da casayın da bardırlı casayın da o da. Bırak o kık çok problemi alar da çı kık. Ha bizde olsa kık problemi yemez. İyim minden buna uçul çüy örün. Zer misal için bir yarım bin somdan almazsanız da biz oşta 12 bin somdan ap gelip verip bana. Ben birle alganda 5-6 kova alıp çürüp bizdeki biyogumuzka raşat kılıngan emes bizdeki gövünçeli emege raşat kılıp atavuz da uruktukka. Uruktuk sözcan satavuz biz. Biyogumuzu oşonda dile 20 tonla 25 tonla biyogumuzu çıkıp durat. A delinim bu. 25 somdan çür boy satavuz biz. 10 tonla kaça uruk? Özü bir tonnağa 10 kilogram özü pasportu salınış gereken de uruktuk. Rok hem bat göğü etken. Öte bat göğü etken. Alma bakkadağı, pomidorgu, kartoşka, prikopka da koyadı. Kazıp gömözler. Bundan misal için sizden almanız mınanday, he? Mınanday? Stvol. İyi, mınanday ol butak çıkıp durat, he? Nerge beresi de? Aylandırıp. Ha biz bolsa sorozlu bunu belgele veriyoruz da tam haktı. Beline cediriyoruz. Alcırda beline cediriyoruz. Stamp oruyt. Bergen azıktarızdan stamp güyöt oruyt. Anan hoşundan anan bağırdığı. Ya dün aşıp kasa da buna treşin açığa deme olot. Buna hoş olçu stampka verilmeyi. Bul degen buna. Bunda olsa buna hoş yerde verilir. Eğer de bul cerde olsa bul cerge verilir. Şakka karaysınlar da, oğuz tamırlar bu yerde. Buna stol türü bir şak bir yerde, bu yerde aylandırır. Biz alçın, iki cıldık köçet bolsa, iki cağında 4 kilogram verip koyarız. 4 cıldık bol oturgan bolsa, 4 cağında veririz. 10 cıldık bol oturgan bolsa, 20 cerge gömüyoruz, 1 kilogramdan aylandırır. Anan, bu ememinin, biyogumus minin bolgun emeni ki, daraktın kronası da taza olup, şaktarı, ştamptağı, cıldırıp taza olup, jalbıraktarı bayanında karmak sındırsan tık etpisine atırgan bol atken. Ötte küştü olup. Şunun için duğandar,
Biyogumus menen Bulgarski sonun bolot, pomidor sonun bolot. Pomidor o 80-ci yılkı bayağı jıttangan pomidor var, oşondoy pomidor jesiñizler. Özüñör üçün de jasağlı. Başka üçün emes. Mına jana inim aytıp ketti go. Bizge uyat ey. Şerde turup alıp magazinge pomidorga barıp kelde baldarıbız jumşaganıbız. Özüzdö saviz, kartoşka bar jok jassa bolat. Mına emede özgöndö adam degen bir agronom var. Çoğun kişi al. Oşol kişi bir sotik yerden bir tonnadan kartoşka alan. Jalan biyogumus menen ujun yerlerin polnüsü organika kılıp alganda ne oturgusan bayağında benzin ketkende hop etip alıp kete beretkende любой дарак отургуза, эмне отургузат. Ошончо биогумусту катуу карманын чыгар керек да. Биогумус бул ден соолук. Биогумус бул биздин келечегибиз. Биогумус жеген эркек, биогумус менен бышкан тамакты жеген эркек мындай репродуктивный болот да. Мындай күчтүү мындай. А бизди эмне ортоп атат? Бизди химия ортоп атат. Мына азыр магазинде ачып эле алайдабы, Памфиловдабы, Каравалтадабы, эшикти ачып эле кирсең эле карасаң эле Чокопай, Юдашкина, Порошенконун конфеттери, Рошен, Бабаевский, Баян сулуу биздин өзүбүздөн бир жерге бурчка эле эмени коюп койгон, баягы Вимблдондон чыккан сүтбүт ондой мындайларыбызда турат, калган баардыгын карасаңыздар башка мамлекеттерин. Биз эмне мунжу болуп калдык ба? Же биз көрбүзбүз, же биз шал болуп калдык ба? Эмне себептен биз өзүбүздүн өндүрүштүн товарларын дамыктыруу үчүн биз мына бойкот эле кылып салыш керек. Мына Индия Англиядан кандай кутулган? Мамиле кылбай койгон такыр. Бир дагы товарын албай койгон, мамиле кылбай койгон, Англия чыгып кетишке мажбур болду. Себеби дегенде алып келген товары өтпөдү. Мамиле кылайын десе эч ким мамиле, сүйлөшөйүн десе сүйлөшпөй койду эч ким. Мына биз дагы ошондой кылып ошолордун товарына бойкот жарыялашыбыз керек. Мына азыр өзүңүздөр билесиздер, мына Таласта, анан кийин Кара Бурада неме районунда, анан Бакайата районунда эмне бар? Ошол жерде кара өрүк бар. Аксылда дагы кара өрүк бар. Мына кара өрүктү алып эле кургатып, мына мисалы үчүн кара өрүк, мына баягыны бир тоннаны саласыздар, 350 кг курганы чыгат. Курук, сөөгү жок, тазасы чыгат. Мына ошону эле эмне? Мына кара шоколадка неме кылып эле чөктүрүп, кайра алып туруп койсоңуздар баягы кургайт. Кургап туруп анан коробкага катар кылып тизип чыгып эле дүйнөдөгү эң кымбат конфетти жесек болот биз. 1 килограммы 750 сомдон нарака. 700 сом 1 килограмм. Ошол келип атат, биз ошону жеп атабыз. А биз дүйнө жүзүндөгү эң кымбат таза швейцарский шоколадты алып келип, өзүбүздүн черносливке малып эле кайра коюп туруп эле бардык магазиндерибизге жалаң ушундай жесек болот. Ичине абрикос салсак болот, бадамды салсак болот, жаңгак салсак болот. Башка жактан 1 килограмм эч нерсе албай койсок болот биз. Мына данды айтып бердим, кандай кылсак биолигнин менен триходерин менен иштете турган болсок, клейковинасы ассак биз данга да муктаж эмеспиз. Казакстан, Россиядан да келбей эле койсун бизге. Биз Кыргызстан мамлекетте 1 килограмм эч жерден эч нерсе албай жашасак болот. Майыбыз өзүкү болот. Азыр мына азыр Руардын начальниги эмне кылыш керек эле? Мына отурган абабыз азыр заказ бериш керек эле мамлекет немеге, айыл чарбасына. Эй, кел бир жактан сүйлөшүп берчи мага бир канча? Мага керек болуп атат деди, бир 400 тонна болсо дагы биринчи жылга кара семичканын уругун алып келип бер. Мен неме дыйкандарым менен сүйлөшүп койдум, 40 сомдон сатып ала турган болду. Келет коммерсантты заказ берет, дарыланган жакшы урук келет Москвадан. Силер сатып алдыңар 70 сомдон, отургуздуңар, кара семичканы кайра чыгардыңар, мурдагыдай масло бойкалар иштеди, май чыкты, туурабы? Азыр биз ичип аткан майды биз силер ойлоп атасыңар да, Россияда ушундай полялар бар экен, семичка отургузуп атат экен, анан биз ошондон Аведов келип атат, дагы Солнечный келип атат, башкасы келип атат, оленя келип атат. Жок, бул глицин. Бунун ичинде бул вещество, башка эле бир химический эме менен арылган веществону биз ичип атабыз, анан ошону ичип атабыз дагы. Азыр Индияга баргандардын саны эмнеге ушунчалык көбөйүп кеткен? Баардыгы эмне? Индияга жөнөп атышат. Боорум алмаштырам, бөйрөгүмдү алмаштырам, бул жерин түзөтөм, бул жерин түзөтөм. Баардык ички аппараттарыбыз төгүлүп калды. Азыр эмне? Же уйку жок, саат 2-1 чейин уктай албайбыз. Эртең менен болсо эзилип баягында түнү менен улак чапкан эмеде эртең менен тура албайбыз. Ооруп атабыз, ушулардын баардыгы эмне? Биз жеп аткан азык түлүктөн болуп атат. Көзүбүз ичип мындай болуп тырышып бырышып жакшы сүйлөгүбүз келбей, ушулардын баардыгы биздин келген химикаттардан, келген ГМО менен болгон тамак аштардан биз жеп ичип ошонун
Ne münözü yüzü özgörü oldu. Oşan düşünme ayıttı bizden uçanlılar. Kette o hakem. Bak uçanlılarla pırlazat dedi. Oşan uçanlılar cönle bosta bilap degen bayağı ak uyga barıp jatı alış gerekele bunlar. Toktat buna tapinam ne meni toktat bayağı. May gel otat bizge. Biz bilmeyi davasla. Buna misal için bayağı palmuvi maslamenin bardık uşul. Rusya'nın, Kazakistan'ın, Ukrayna'nın, Özbekistan'ın bardık uşul. Kanditirskileri oşol palmanın mayımenin işteşe. Palmanın mayı bu tekniçki mayı olu hesapteletta bunun eri temperaturası 40 gradus. Ha biz bosa 36-6 biz. O bizden içimizge girip oldu yeri bey. Bir yerde turup kalı otata biz oşaldan uğru otavuz. Onu buna uçanlılar iyilap çıkış gerekli. Buna gelip atkan azıklarda hem ne üçün buna cönle Yudaşkin adam koysa girgize öğret. Cönle Parashenko'nın girgize öğret. Baba eski onda önünde. Evet kontrol kılmayı mı? İmpırtı çekteş gerek kadim ki deydi. İmpırtı çekteyi turgan mal geldi. Boldu. İmpırtı biz import bizde jalko kılıp taşladı. Biz maydı dağı, çaydı dağı bar joktu pirnimat et otağızına. Bekbolat aytkende. Ya alaya versek, alaya versek, özü işinirse kılmasak biz ne? Bağım, bağılıp otağız mı? Biz ne? Uboyunu sekke yapara o bizde bir zaman. Tura, biz oylanan turgan mezgil geldi de. Tugandarım işteyli. İşten adam ölmeyin. Biz hiç deseler titreyiz de cönle şu ketmenini karmasak şu yeşiyiz o okulatta. Yok biz hiç deşimiz gerek. Kaçan biz kanımız aylanan, kanımız tez aylanan, kanımız aylanan. Abimen biz işte kletkalarımız işte. Anan o şokum ne? Taza azık veriş gerek o şokum. Özümüzden kolumuzdan çıkan taza dandı yeşiyiz gerek. Özümüzden mayda içiyiz gerek. Özümüzden buna soktörde içiş gerek. Buna hazır. Uşul tapta Kırgızistan'a bardıkçaklardan soktör geliyor da. Kırgızistan'ın soku yok. Bizden kança mömeceymişlerimiz baktın tüyünde çirip kat oda, çirip yirip kat oda. Eğer de tehditler soktördün bardağın çektiğen de uşu geletlerle de uşu spros parajda pırtlaşıyını. Oy biz soku içmeye kaldık koy. Gel gempir buna ne ben örüktü sıkaylı de bana oylanmak kızı. Oşun için buna bak gelmeye kalsa le azır tamak aç kovupsuzluğu tamaktın göptüğün demez tamaktın tazalığına ötüş gerek. Buna oşundan tamak aç kovupsuzluk olat tuğandar. Ana men hurmatlı elim, hurmatlı tuğandar, hurmatlı Abdullah Taşıyıç, şu iş başlaganlardı. En birinci Allah kabul olsun. Allah'dan jardan bolsa hiç derse bolbayt. Pendenin hareketi gana gerek. Şu eli o zaman bolsun, jurtu o zaman bolsun, ıntımakçılık bolsun, densoluk bolsun. Biz genişken işlerde Allah kabul olsun. Elimizde daima şu tokçuluk, molçuluk olsun. İşimizde Allah kabul olsun. Allah kabul olsun.